Кабинетте отурсам, Алмаз Атамбаев кирип келди. Ал 2 размер чоң костюм кийет го. Ал ушундай сууга түшкөн тооктой болуп кирип келди. Мен аяп кеттим, анткени костюм андан да чоң болуп көрүндү. Анан ушу кире берген босогодогу креслого отурду да: «Өмүкө, иттик менден кетти, кечир», — деди да. Анан Ушундай болду эле? Болгон. «Иттик менден кетти, кечир», — деди. Анан мен ошону эле күтүп турганмынбы, анан революциячыл партиялар андай мындай деп сөз сүйлөйт да, мага келиштирет да. Анан макул деп, мен макул болдум. Ал чыгып эле 24кө айтып бериптир. Эми бир күн калганда айтпаса уят болот. Анан айтып жибериптир. Анан камчы менен Садыр кайра чуркап киришти. Азыркыга чейин унутпайм. Камчы айтып: «Өмүрбек ака, биз сизди үлгү тутуп жүрсөк, сизге ишенип жүрсөк, сөзүнө турган, намыстуу, принципиалдуу саясатчы деп жүрсөк, сиз кидальщик турбайсызбы?» Бетке эле айтты. Бетке айтты да. Анан: «Сиз бул кандай бизге үлгү берип атасыз?» — деди да. Мен өмүрүмдө мындай сынган эмесмин да, ошондо биринчи жолу сындым.